Түшүп келем. Ассалому алейкум, Нурлан Акимжанович, кандайсыз, жакшысызбы? Алейкум ассалам, Бабы Саржанович. Чарчабай иштеп атасызбы? Иштеген киши карыбайт, карыса да арыбайт деп иштеп атабыз. Азаматсыз. Жигитке 70 өнөр аздык кылат дейт. Баарын жасайсыз. Туура Ийгилик. айтасыз. Бул жер биздин дедиңиз беле? Ооба. Мамлекеттик тилде жакшы эле сүйлөйсүзбү, иш кагаздарды жакшы эле жүргүзөсүзбү? Сүйлөгөндө сүйлөйм, бирок жазууну бир аз орус мектепти бүткөм. Анда мамлекеттик тилди жакшы өздөштүргөнгө туура келет. Азыр ана жерге отуруп, арыздардын үлгүсү бар, ошону толтуруп бериңиз, э. Мамлекеттик тилди билүү мага эң биринчи кезекте ушул мамлекет шаары көп улуттуу шаар. Биз ар улуттан болсок да, максатыбыз бир. Ошол максатыбызды ишке ашыруу үчүн ынтымакта, биримдикте мамлекеттин келечеги жана мамлекеттик тилибиздин өсүп өнүгүүсү үчүн кызмат өтөп жатабыз. Жаңы түрк, тамырлашып, үлкөн тилим, журт демин, нур кадырын билген тилим.